БШК айтып атат. Участоктун атын айткыла дегенде эле талапкерлер биз тактайлы деген. Сөзүнчө видеолорду көрүп, алын баарын жана эми клуб медиа эми чыгарып атпайбы? Андай мурда деле бар болчу. Биздечи эми биринчиден түшүш керек да, 30 миңден ашкан участкалык шайлоо комиссиянын мүчөлөрү бар да, коллегалар. Ал болсо биздин эле жарандар, биздин эле туугандар, эжекелер, байкелерибиз депчи. 2 суткадан бери иштеп, уктабай канча саат ал жерден. Эртең мененки таңкы участокту ачып 6:00. Анан кийин 6 саат бир эле мынакей этот тиги эме шайлоонун жыйынтыгын санап, экинчисине дагы 6 саат кетип, баарын санап, анан кийин бул жерден бир ката кетип калса, мынакей протокол да момундайынан. Үстү жагынан берилген талапкерлерге добуш бул жерден, могу жерден ката кетсе, мисалы, атамекен саясий партиясына мисалычы же башка партиялар могулар буягына ката кетсе, бул болсо катаны эметкен өзгөрткөнгө мыйзамда жол берилген. Акт түзүлүш керек. Акт жок болуп атат. Туурабы? Кактан билесиз аны. Жок, биз видеодон көрүп атабыз. Ал жерден бир эме байкоочу болсо, ал жерден бир эле ошол жерден видео тартып атат, 2 мүнөт өткөн, 3 мүнөт өткөн, анын баарын биз карап чыгабыз. Ар бир факт боюнча изилдөө болот. Туура эмес болуп калып, ошол жерден бурмалоо болсо, шайлоо участканын жыйынтыгы жокко чыгат деп мен кепилдик берем. БШКнын атынан. Бул жерден мына экинчи бөлүгү бар ылдый жагында. Могу жерден техникалык ката кетип калса, бул жерденчи кол менен иши. Могу жагы бияка таасир бербейт. Бияк жагычы. Буну болсо биз мурдакы эле шайлоолордо бир 10%га жакыныраак шайлоо комиссиялар ката кетирип алышат. Ошол себептен БШКнын сайтына жана ката кетирилген жаңы протокол түзүлүп, акт менен чогуу сканировался этип, ОИК-теми же БШКданбы кайта ошол жерден чыгарып беребиз. Кийин деле мисалы шайлоонун жыйынтыгы чыкканга чейин 20 күн бар, 18 декабрга чейин. Ошол себептен бул маалыматтын баары чыгат. Кичине эле убакыт бергиле, могулардын баарын азыр толтуруп бүткөндөн кийин мына уже 50%тан ашып калды бүгүнкү күндө. Азыр 1-2 күндө маалыматтардын баары чыгып туруп, алдында эле кол менен эсептөө жыйынтыгы чыгат.